Hiç vakta unutulmaz. Kırgızda söz var. Artımdı karap, istiyoranı karap yaşa. Gelecekti karap unutul diye söz. Onun için biz istiyoranı unutmayı uşunmayınca katırsın. Belovski diye geldi. Belovski. Ayıl ayma bu kasın. Ce aksu ayla ayı. Aksu ayla. Aksu ayla. Belovski boğuşta. Aksu ne olacaksın? Bayağı bu sallar üstü. Aksu. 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 Yok, alasıdır. Nereden bu kotorunca da? Yok, biz menen bir kotpayı bulun. O hemen ayıt otan. Permayski. Ne? Permayski sunmuş salata toşun. Hemen, almaz. Alarda 7 Kırgız ayıl var. 7 ayıl, 7 ülkücü istoryası var. Tarık var. Aksu'dan başka kotor varsın. Dapuşsun, Permayski'ye koşulganda, kanday olup kola telen azı bayan sana. Hemen ayıt, Permayski'nin aksu koşuluş gerekli. Kanday, kanday atı oluş gerekli. Özgörülmek böyle, kalmak böyle. Kim bilir? Onun için alar özleri bilsin. Bizim istoryaya değişmesin. Özlerince at koyuversin falan. Bizdeki bir yolu aksu olup falan. Aksu olacak. Yok alacak. Mutatat da aksu hazır. Aşağı alacak da değişmesi yok. Al aksu bugünkü günü. Öz çayda okuyordum. Murun boyunca da cet ayın atları var da. Toca kotor olan kırmızı şey tam. Murun başka çay, orta olsa hazır. Tepere arı, temen su bokunu. Balaycı. Balaycı. Kotoruldu da. Alar oşul boyunca alar aşağı yeme kubay. Bunda mesele yok kalır. Anne bu bizim gün özü çıkarıyorsun. Bu boyunca... Sıvayç. Bir de... Yeme... Bu iş söz söz olmadan da... Şahabın statüsünü vereyim mi? Ben bir... Bu ben bir daha suradım da. Al giyin dedi. Hazır toko bayağı aymak boyunca da kalır. Aymak boyunca. Ama cınavı aksu ayla aymak boyunca çaksu eski çevireceğim. Ve tadın azından şimdi alır dokumentlerin kotor boy. Eşlik kotor boy. Boş önüne boyunca kalır. Ama aksu ay iki oyun kulak boy. Öki oyun boş için. Ben cekeçi oyunda. Burada İlgel Kuçur'da. Bu Moskva rayonu, Talkan rayonu var ki. Bol bol iken. Halkan direkte kop koysa bol boyu degen oy gider de. Yo az öpçü koldu zor. Yo negizini aytottan men jekeçe oyun çınын айтканда чы. А так мен колдомокмун. Если Аксуйский айып өкмөттү бол болгондо, якты Аксу кылганга чы. А экөө болуп калган туура эмес болуп калат болуш керек. Жо алар өзгөрчү таттар бар. Экинчиси да мындай, бул баары азыр которобуз баштабыз да. Бирок которобуз а бирок бул биздин документтер эмне болот да мисалы? Баарын өзгөрчү керек. Мисалы, жердин документтери, паспорттор, бүт өзгөрчү керек. Бүт бар, кетип калды. Мен бар кызыл алып атасың. Ошо 37 миң жер да акчуу да. Ошо да кандай кылабыз? Ал которобуз таштап ана бизде акча өчүп кеткен туурабы да, госрегистр менен. Туура. Паспортуңуз толду. Ал Россияга кеткендер бар. Беловский менен кетип келсе ошо мисалы талкан болуп келеби, кандай болуп келет ал деген эмес. Ал эми азыр Зылкаевич менен жооп берип коюнчу ушуга. Азыр бул боюнча отуруп эле ушу Беловский айыл өкмөтүнүн жашоочулары мен сразу эле ушуну тактап айтып коеюн. Бирөөлөр мындай коелу, тигиндей коелу деген менен бул атты койгондо эртең мына үйүңөрдүн документин которосуңар, паспортуңарды которосуңар, метиркеңерди которосуңар. Көчөңөрдө бир эле көчө которулганда кандай проблема болот атат? Алдын баардык бүгүнкү күндө госрегистрге барганда мурдагыдай 100 сом, 200 сом менен битпейт. Документация которулганда балдарыңардын документинен бери которуп 20 миң, 30 миң, 40 миң сомго чейин чыгат. Сразу айтып коеюн, мен өзүм госрегистр иштем, ал бир үйдүн документин жазаш 20 миңден 30 миңге чейин болуп кеткен, билесиздер, э? Ал жерде горизонтальный съёмка деп коет. Ошондон бери которулганда архитектураны айтпай эле коеюн. Архитектура госрегистрден 5 эсе көп, 100 миңге чейин чыгып кетти. Алар сразу үйдүн документациясын кубу менен эсептейт. Ошондо мынакей ушул биздин депутаттар да айтып атат. Атты койгондо эмес, эртең элдин көйгөйүн ушул акча маселесине келгенде кээ бирлердин акчасы бар, которуп алат экен. Мына бир көчөнү которгондо ар бир жанагы үйдүн нумерациясынан бери которуп келгенде аябай көйгөй жаралып атат. Ушуну дагы айтып коелу. Мына Орозбек Чекирбаевич өзү айыл өкмөттө канча жыл зам болуп иштеди, орун басар болуп, канча жыл төра болуп иштеди, канча сазы, 3 сазыпы, 4 сазы иштеди. Мына Орозбек Чекирбаевич туура айтып атат. Тарых бар. Аксу деген тарыхы жок. Элдер акчасына чыдайбыз, 20-30 миңде ар бир үй бүлө төлөй алабыз десеңиздер, которо бериңиздер, мага айырмасы эле жок. Просто эртең элдин сөзүнө калбаңыздар, ушул жерде отургандарчы. Акчага келгенде эч кимде азыр ашык акча жок. Ошону карагыла, ал кээ бир акчасы бар болгон күндө дагы жок турганда бул маселе бир гана маселе бар.
для того, чтобы провести реформу, айыл өкмөттөрүн саны кыскарып турат анын. Айыл өкмөттөрүн аттарын сөзсүз котоголорун жоогун дейт жок. Эгерде ошол айылда ошол маселе болгон болсо, айылдын элдеринин мүмкүнчүлүгү болсо, азыр ушундай шарт түзүлүп атат. Котолуп алгалач. Но бүгүнкү күндө мен өзүмдүн шайлоочулар менен жолуктум. Биз менин шайлоочулардын 10% платежеспособный. Калгандардын баары кары кишилер, балдары жок кишилер, пенсиядагы кишилер, иштеп аткан киши болсо дагы, көмөшүм деп кандар, нам зачем это надо деп атышат. Ошон үчүн азыр бирибиз менен урушпай, талашпай, бул жерге биз сурушалы деп келген жокпуз да. Бул жерге биз азыр айылдын маселесин көтөрөлү деп келдик. И то, биз сунуш кылабыз мынагу чогулуш бүгүнкү. Эртең сессия болот, сессия кечет. Ошондуктан менин оюмча азыр угуп отурсам, көпчүлүктүн ою все-таки элге түшүп түшүрбөлү деп атат. Айтып атпайын базыр, чыны менен эле боло эжеке айткандай, наны жок отурган кишилер бар, байып кеткен кишилер дагы бар, сөз жок. Эми биз байып кеткен кишилерге теңелсек, бул кишилерге ким жардам берет? Ишибизге айтпа дейт жардам бергениңди. Элдерге нан апарып беребиз ки? Нан жок кишилерге. Ошо кишиге мен кантип барып айтам, мына мы захотели сделать Беловодское талкан, нарзан. Ошон үчүн документтериңер барып кутулот дагы. Может это 200 сом болот, может это 20 тысяч болот. Биз билбейбиз азыр бул күндө. Чын да. Ошон үчүн түйшүктүн үстүнө түшүп кылбай эле туугандар. Жакшынакай мынагу приказга баш ийели дагы административная территориальная реформаны өтөлү. Жаңы жылдан кийин реформа иштеп баштаганда дагы келет сунуш. Наша территория позволяет стать городом. Ошон үчүн Беловодск айыл аймагы совместно с Первомайским шаар болот деп чечиши. Ошондо дагы түшүп келет. Жанагынын баары дагы которулуп дагы жазылат. Ошондуктан азыркы күндө менин оюм, менин сунушум, мен эртең сессияда да ушуну айтам. Беловодск айыл өкмөтү болгон, айыл аймагы болгон. Аны жакшынакай кылып Аксуу деп которгул десек, жазып коебуз жанына. Аксуу айыл аймагы болот. Тиги жактагы айыл аймак кандай чечет бул проблемаларды? Алар өзүндө эмес. Алардан чыкканбы талкан деп жогу жактан. Коюп алышсын талкан деп, эч ким эч кандай тиешеси жок. Первомайкадан бизге азыр назан деп келеби? Пожалуйста, алар өзүнүн чечимин чыгарсын, биз өзүбүздүн чечимин чыгарабыз. Менин оюмча депутаттарга да түшүп кылбай, элге да түшүп кылбай, Беловодск айыл аймагы кала берсе деген оюм бар. Которулганда Аксуу айыл аймагы болуп калат.